Мекендештер депортация болуп же кандайдыр бир кыйынчылыкка туш болгон учурдагы жардам берген мекендештерибизди таба алдым. Мен Казакстанга кирип чыкпай калганына өзүм келдим. Баарын көзүнөн экранда турган номерге чалып туруп, биз жети адамбыз же сегиз адамбыз, бизге деген 1 килограмм плов даярдап кой десеңиздер, сиздерге ошону даярдап берет. Жадырап күндөй ачылсам, багбаным сенсиң, садагам, жанаша турган гүлдөрдөн. Саламатсыздарбы, Алсу Медиа каналынын катталуучулары! Бүгүн мен өзгөчө жерге келип калдым десем болот. Себеби ушу көптөгөн мекендештерибиз граница токтоп калган, көпчүлүгүндө ушул граница иштебейт, кирди чыкты кылбаңыздар деген мекендештерибиз аябай көп. Мына ошолорго жооп алып берүү максатта атайын мен Казакстанга кирди чыкты кылганына өзүм келдим, баарын көзөмөлдөп, баарын көрсөтүп өтөйүн деп. Андан сырткары мен ушул жерде өзүбүздүн кыргыз мекендештерди, көптөгөн ушу биздин мекендештер депортация болуп же кандайдыр бир кыйынчылыкка туш болгон учурдагы жардам берген мекендештерибизди таба алдым. Ал мекендештерибиз бул жакта чайкана иштетишет. Мына өзүңүздөр көрүп турган чайкана «Азия 24 саат» деп жазылып турат. Мына ушул чайкана өзүбүздүн кыргыз нукура сонун даамдуу тамактар менен тейлейт жана ошондой эле бул жакта жардамга муктаж болгон мекендештерибизге жардам берет. Сиздерге айта кетсем, ориентир: Казакстанга граница чыгып баратканда 510-километрде, мына караңыздар, ориентир мына 777 деген заправка бар жана чайкананын аты. Жолдун боюнда эле, эгерде сиздер Москва шаарынан келаткан болсоңуздар, Казакстанга карата сиздердин оң жагыңызда болот же Казакстанга кирип чыгып келатып кирем десеңиздер, сол жагыңызда болот. Андыктан келиңиздер, а мен сиздерге азыр кирип, дагы көбүрөөк, толугураак маалымат алып берейин. Жүрүңүздөр менин менен. Мекендештер, мына киргениңиздерде эле, бул жакта киргенде эле сол жакта ажатканасы бар, аны тартпай эле коелу. Андыктан да киргенде эле мына караңыздар, өзүңүздөрдүн ушу мекендештердин ушундай сонун болгон төшөк салынган, моундай болгон, эмне деп коет, сүрү, бутту кенен чозуп отурсаңыздар болот. Андан сырткары бул жакта көптөгөн сонун тамак аштар бар. Өзүбүздүн кыргыздын биринчи тамактан шорпо, гантпан, лагман, баардыгы бар. Андан сырткары экинчи тамактар баса. Бул жердин өзгөчөлүгү, мекендештер, сиз келатканда мына экранда турган номерге чалып туруп, биз жети адамбыз же сегиз адамбыз, бизге деген 1 килограмм плов даярдап кой десеңиздер, сиздерге ошону даярдап берет. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, мына бул жакта ушундай мини бар. Биздин өзүбүздүн мекендештердин, кыргыз мекендештердин сонун болгон ушу чайканасы, даамдуу тамактары бар. Андыктан бул жака сөзсүз түрдө келиңиздер, биздин ушул мекендештерибизди колдоп, ушул жерден тамактанып, ушул жерде ушул мекендештерибизге колдоо көрсөтүп кетиңиздер да, абдан суранабыз. Эгерде түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо, экранда турган номерге чалып, сөзсүз түрдө байланышыңыздар. Сиздерге баарыңыздарга толук маалымат берип, толук баардык суроолоруңуздарга жооп ала аласыздар. Баса 510-километрде 777, 777 деген заправка ориентир болот жана чайхана «Азия 24». Экранда турган номерге чалып, сөзсүз келиңиздер. Алсу Медиа каналынан десеңиздер, сиздерге сонун болгон скидка кылып берет. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиздер Москва Казакстан кирди чыкты кылганы ишеничтүү, тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мен сиздерге Бакыт агамды сунуштайм. Документтериңиздерди алдын ала кара тизмеден баарынан текшерип, өзү пересадкасы жок алып кирип чыгат. Андан да баса, эгерде менин атымдан, Алсу Рустамованын атынан деп Бакыт агама кайрылсаңыздар, анда сиздерге жолго чыгуучу миграционный, трудовой договорлор бекер жасалат.